Assalamu alaikum. Brand Media YouTube kanalının көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге адаттан сырткары, темабыздын сырткары сонун идея бизнестин бир теплицада 10-12 бизнес идеяны азыр сиздерге буйруса айтып беребиз. Биздин видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сонун маек болот сиздер үчүн. Андыктан кеттик. Биз турган жер Кадамжай району, Орозбек Файыл өкмөтүндө. Ушул Улан деген өтө чыгармачыл, изденген бир акабыз бар. Агабыз ошонун теплицасына келдик, сиздер үчүн атайын бир видео кылайлы деп. Андыктан ушул акебиздин Assalamu alaikum. кулпунайларыны бүгүн сиздерге кандай сорттогу кулпунайлар, кантип өндүрүлгөнбү, тарыхыны айтып беребиз. Assalamu alaikum. Улан ака кандайсыз? Assalamu alaikum. Жакшысызбы? Жакшы, шүгүр өзүңө. Эмне ойлонуп атасыз? Мен ушу теплицада жүрүп, кулпунайларды карап отуруп, бир бизнес идея издеп атам да. Ушул эле теплицада кандай да бизнестерди кылса болот. Анан түрлөрүн айтып кетсем, теплицада өткөндө биз ушул карап атканыбызда кышында бир эки адам келди дагы, теплицанын ичинде балык өстүрсө болобу деди. Мен болот дедим. О, Ичине бассейн кылып, төп пол, сууду жылытып берсе, кышында балыктар суу муздактыгынан анча өнбөйт экен да. Анан алар уже идеяны алып кетишти. Кудай кааласа алар кыса быйылкы кышта андан көрсөтөбүз. сизден тажрыйба алып кетти алар, Тажрыйбаны алып кетишти. Ошондой эле ушундай теплицада тоокторду өстүрсө болот да. Тоок чөжөлөрдү чыгарып, ошондой эле прогулкасы болот тооктун. Ичи жылуу болот. Ооба, сонун болот, туура айтасыз. Эң туура айтасыз. Тюльпан, еще плюс тюльпанда 8-мартка чыгарса болот. Каражат аз болот бирок тюльпандачы. Сонун бизнес идея. Ошондой эле немеде теплицанын ичинде помидору, бадырын, көк жөп, жанагы гидропоникага чөп будайды өстүрөт го. Ооба, гидропоника. Сонун идея. Ошону дагы өстүрсө болот. Анан бул биздин өзүнүн кулпунайга келе турган болсок, кулпунайда бизде гидропоника системасында, гидропоника системасынын өзгөчөлүгү. Бул гидропоника системасында көчөт көп батат. Көчөт баткандын себебинен түшүм көп болот. Жай үнөмдүү болот экен анда. Жай үнөмдүү болот. Андан кийин бул жерге караганда гидропоника системасында клубниканын сапаты жакшы болот. Базарга ылайык болот. Ошондой эле 80-90% сууду үнөмдөп коюлат. Охо. Андан кийин дагы бир жакшы тарабы, бул жерге тигилгенден караганда бул бийикте стеллажда турганда гидропоник системасында жылуулук жогорто болгондон жакшы болот да. Температура бирдей болот. Мен ушул жерде сөзүңүздү бөлүп кетейин. Улан аке, азыр мына биз көрүп аткан кулпунайдын сорту кандай сорт? Бул чынын айтсам, бул мындай үстүнөн көрүнбөйт экен, бирок туугандар. Мындай кылып астынан мындай кылсаңыздар, мына көрүнүп атабы? Мына азыр. Көрдүңүздөрбү? Астынан бүт астында бышкандай да, мына карасаңыздар. Сиздерге дагы көрүнүп атат болуш керек. Бул сорттун аты кандай? Кайсы мамлекеттин сорту? Корейский сорт, Солхян деген. Бунун өзгөчөлүгү дамыда, жытыда. Ошондой эле бул кышкы сорт, мындайча айткандачы. Бирок башка сорттордо эми ушундайлар бар. Башка сорттордочу. Бизде бул атайын бул ушул товар жакшы чыксын деп, экологический чыксын деп Солхян тандаганбыз да. Анан бунун жанагындай кулпунайга эккендер жакшы билет. Бир 1-3 поток алат дагы кайра токтоп калат да. Бунда через 3 күндө тере бересиздер. Биз бул кулпунайды быйылкы кышында декабрдан тере баштаганбыз. Ошондон бери 3 күндө бир теребиз. Жакшы. Анан сизди көптөгөн мамлекеттик телеканалдар, андан сырткары Азаттык тартып кетти. Кадамжайда хит болдуңуз аябай. Кадамжайда эмес, негизи эле Кыргызстанда хит болдук десең болот. Мага таң калыштуусу, туугандар, бул агабыз чынын айтсам Россияга барган эмес да, таң калыштуу жеричи. Туурабы Улан ака? Россияга барып бир күндө
Россиянын территориясына киргенсиз кирби, бирок иштебегениңизди мен точно билем да. Ушул боюнча эмне үчүн барбайсыз сиз, же бизде деле ушундай иштер кылса болобу? Анан негизи эле бул нерсени биз мындай мурда телевизордон көрчүбүз да. Азыр болсо мынантип айылдарда ошо кыргыздын жигиттери ушундай Кытайлар кылган же Корея, өнүккөн мамлекеттер кылган нерселерди биздин дагы кыргыз жигиттер ушундай ишке ашырып атасыздар да. Мунун сыры эмнеде? Ошол жөнүндө дагы кичине айтып кетсеңиз. Bunun баштапкы сыры клубника өсүрүү боюнча айтып кетейин, клубника өсүрүү боюнча баштапкы сыры кышында биз клубника издегенбиз да. Өзүңүз Өзүм издегем. муктаждыктан келиптер ал дең. Издеп таппай анан бир клубниканы 50 сомдон сатып алгам. Заказ менен. Бир штугуну. Бир штугуну. Ана туугандар, бир штугуну 50 сом. Мен өзүм эме койгонмун, максат. Кудай кааласа жасайм деп. Кудай кааласа жасадык. Шүгүр ушунчалык болду. Анан бул башка чет мамлекеттерге миграция боюнча болсо, миграцияда мен мурдатан эле кызыккан эмесмин, бардыгыча. Негизи эле, Негизи ушул жерде кичине бир бизнес кылсам, же бир идея кылсам, ошондой эле бир көп болсо да аз өзүбүзгө жетишерди болсо деген идея менен болгон. Анан азыркы күндө суроо талап көптүгүнөн биз кичине чоңойтушка аракет кылып атабыз. Жакшы. Суроо талап өтө сонун. Жакшы. Анан дагы биздин көрүүчүлөргө эми кызык турган суроо, бул жерде канча сотик мынау эмеңиз, теплицаңыз жалпы? Теплицанын ушул көчөт эгилген 2 сотик, проход башка болуптур бир 2,5 сотикке жетпесе керек. 2,5 сотикке жетпейт. 2 сотиктен ашык 2,5 сотик. Кеткен чыгымы канча чыгым кетти буга? Чыгым бул токтолуп айтып кетейин, бул теплицанын баардыгын өзүм курганмын. Өзүңүз кургансыз? Өз колум менен кургам. Өз колуңуз менен. Устап келген жокмун, баардыгын өзүм придумать этим, но бирок убакыт көп кетти, действительно. Изденүүнүн үстүндө болуп калдыңыз да. Изденип, анан курдук. Еще кандай десек экен, расход ошондуктан бир 1 миллион 200 кеткен да. Жалпы ушул эмеге өзүңүз курганыңыз үчүн 1 миллион 200. Анда сиз материал деле сатып алдыңыз да, ошондо, туурабы? Материал сатып алдым. Устачылык өзүңүз, кызматыңыз өзүңүздөн чыкты. Ушуну клубниканы ушинтип алып, ушинтип жегенде 1 миллион 200 кеткен. Ана көрдүңүздөр туугандар. Бир клубниканы ушинтип алып жеш үчүн 1 миллион 200 миң кетти. Бирок бул жерде мага эң кызыктуусу 1 миллион 200 миңге сиз жөн эле бир эле кулпунайды эмес, азыр өзүңүз айткандай 10-12 бизнестин түрүн жазса болот экен да, туугандар. Көрдүңүздөрбү сиздер? Мисалы үчүн кыргызда сразу башка жагын ойлойбуз го, бул жагы болсо бул жагы дегендечи. Мурда видеодо, менин видеомдо да көрдүңүздөр, мисалы үчүн бир аппарат менен эле 10 бизнес дегенде эле бул теплица дагы ошондой кылса болот экен да. Мага ошол жери кызыктуу болду. Анан бул системасы кандай? Мына азыр астында мына стяжка турат. Бул жерде эмне кеткен бул? Ушул жөнүндө да айтып кетсеңиз. Стяжканын ичинде бул теплый пол болгон. Теплый пол ушунун астындабы? Ушул эшиктеги эме котелдон водяной да. Бул жерде градус мурдатан печке эме кылып турат да. Контролдоп турат буну. Температура. Умный котел ушунда. Көтөрүлгөндөн кийин жылуулук келет дагы, бул жерге келгенде кулпунага точно мындай бирдей температура. Астына бирдей берет, тең. Эгерде бул жерге койсоңуз клубникага ыстык кылат, бул жерде же норма болот да. Гидропониканын өзгөчөлүгү ушунда экен да анда. Бул эң өзгөчөлүгү отуруп алып тере бересиздер да, көрдүңүздөр. Мына караңыздар. Мен өткөндө кээде алып жеп турам бул байкебизден. Мына карасаңыздар. Бул жаз болуп калды. Эми балким көрүп аткандар азыр жаз болду дешиңиздер мүмкүн, бирок мен январда экен, кайсы айда? Январда алып жегенмин. Чындыгында өтө даамдуу кулпунай сорт экен. Мен мындай даамдуу эмени жей эле келем. Биринчи жолу жедим. Чында ошондон кийин мен дагы кызыгып калдым. Анан мына сарык эмелер, бул эмнеге койгонсуздар булар? Чымындарды эме кылып, бунун эмеси өзгөчөлүгү эмне максатта? Биозащита бул. Биозащита. Ушул чымындарды, чирпейлерди өлтүрүшүнө бир химия чачыш керек болот да. То есть органикалык неменин баягы немеси дең, органика жол менен күрөшүү ыкмасы экен да анда. Ушулардан мына эмелерди көрсөңүздөр. Мына, ооба, чиркей чымындар жабышып. Бул мына боорулар кетип болуп калыш үчүн ушул жабыштырып коебуз. Кудайга шүгүр, бизде азыр мындай оорулар жок. Азырынча жок дең, өткөндө келген. Азыр. Бул жака өтөйлү. Дагы бир бизнес идея айтып кетейин.
Ана, Оны мен дагы сиздерге дагы бир бизнес идеясын айтып Аны атам. Кулак салыңыздар. кылып эле койдум же. Аха. Теплицанын ичинде ушундай кылып гүл эгип койгом. Гүлдөрбү? Бул эмне деген гүлдөр бул? Кандай эмеде? Бул петуня деген гүл. Петуниябы? Петуня. Значит, өстүрсө болот экен да бизде деле. Ооба. Негизинен Өзбекстандан көп сатып алабыз го. Азыр ушул күндө заказ бул мына ушул жерде 1000 түп бар. Аха. 1000 түп сатылып кеткен. Сатылып кетти уже бул. Просто мен гүлдөтүп беришим керек. Сиз гүлдөтүп берип олар көрсөтүшүңүз керек. Мына туугандар, көрдүңүздөрбү? Бир эле үстүндө кулпунай, астында мынтип гүлдөрдү, петунияны өстүрүп атат экен. Ушунун эле астында тюльпандарды же болбосо баягы сиз айткандай горшочный гүлдөрдү кышында деле өстүрсө болот экен мындан да. Бул клубникага улайтып кылат да, неме болот жанагы. Болбой калабы? Туркияга калат. Эште погода уже кичине жаз кеп калганда кылса, уже бул совместимость жакшы болот. Так кышында кыла турган болсоңуздар, бунун ичиндеги влажность, мындан влажность буга тиет, мындан влажность буга тиет, бири-бириге. То есть технологияга туура келбей калат экен да. Бул жерде отопление бар, муну кургатып коет. Отопление токтогондо коюлган бул. Бул жерде десеңиздер, Кана? биздин өзүбүздүн мини чарба бар бул жерде. Мини чарба. Мини чарба. Мына туугандар, көрдүңүздөрбү? Бир эле теплицада дагы Бадырындар бар, салаттындар бар. Буларды дагы өстүрүп эме кылып атат экенсиз. Сиз практикалап уже тажрыйбадан өткөрүп атат экенсиз да? Берген ящиктер уже бошоду бул. Мында тюльпан болгон 8-мартта өзүнүн юбилейибизге подарка кылган. Өзүңүздүн юбилейиңизге. Сонун, жакшы. Эми Улан эке, система боюнча дагы бизге кичине бир аз биздин көрүүчүлөргө тааныштырып көрсөтсөңүз, жанагы эме боюнча көрсөтө аласызбы? Несини? Система управления. Баягы кантип суугарасыз? Эми биринчи жолу көрүп аткандарга кызык да. Туугандар, азыр биз сиздерге мына система управления башкаруу системасын көрсөтүп атат. Бул жерде баягы поливалка менен суу куюп жүрбөйт экенсиздер. Бардык заманга жараша система управления полный эме менен көрсөтүлөт экен. Ушул жерде управление бар. Муну автоматически эмес, бирок иштесе болот. Иштесе болот, Бул жак емкость. Емкость бул жерде 500 литр. Буну клубниканын минералдары бар. Азыркы күндө 500 литр суу 2 күнгө жетет. Еще плюс буну кышында биз сууду ылдытып беребиз, көрдүңбү? Бул жакта немеси бар экен да, тен, Кыштын күндө жылуу суу бериш керек. Канча градус берилет ошондо кышта? 18 градус. 18 градус. 18 градус. Бирок бул жакта арыктагы суу 10 градус болуп келет, 8 градус эле кошобуз. Болду. Анан бул бизде бул жерде Автоматтар. освещение бар, Освещенияныкы бар. Баардыгы ушул жерде. Бул биздин отоплениянын контролу. Бул эми бардык үйлөрдө эле бар. Бул түшүнсө керек, бул жактан плюс-минус эме кылып. Негизги температураны ушундай эме кылат. Ошондо бул трубалардан водяной эме кетет, суу кеткенде бул жанагы эменики. Бул жерде Теплый пол. Бул жактан печкага кеткен, бул жакка кеткен, баарын ушунда койгон. Ошондой эле бизде азыр күн азырынча суук, бул жерде вентиляция бар. Көрдүңүзбү? Вентиляция. Муну. Иштеди. Мына уже насостары иштеди. Сонун туугандар. Суугаруу системасы мына ушул шлангалардан кетет экен, Бул капельный лента. Капельный лента. Бул жерде азыр машлар өзү питать этип турат азыр. Мына карасаңыздар, азыр үстүндө суу бар. Суу чыгат экен. Жакшы, Улан эке. Сонун. Бул жакта дагы датчик бар экен, бул менен бул температура датчик. Температура. Бул влажность, астында влажность, үстүндөгү. Бул жерде азыр биз кышында 14-15 канат турганбыз. Кышында. Азыр отопление токтогон. Азыр күн суук, бирок 11 болуп атат. Ладно, эчтеке болбойт. Влажность 57. Кышында примерно 75 канат турдук. Эгерде ушул 80ден ашып кете турган болсо, күйүп болот, биздин клубникаларыбызга эме оору тийип калат. Оору тийип калабы? Көп деле болбойт экен андан да? Эми дагы акыркы суроо сизге, Улан эке. Мынау менин эмемде баягы азыр көрүнүп атабы сиздерге, көрүүчүлөр? Мына кара турган бул сетка, бул? Ооба, сетка. Бул эмне максатта тартылган? Бул сетка азыр жакында күн ысыйт, Кудай кааласа. Жаз келди, күн ысыйт. Күн ысыганда муну салкындатып турабыз.
То есть прямой күн тийбеш керек экен да? Биздин клубникалардын мына жалтырактары ажок болуп кетет да. Ажок болгондон кийин уже бул клубникаларга уже зыян боло баштайт. Ошону салкындатып коебуз. Клубника ушул бирдей кышында 20 то есть жазда 30 градуска дейин камыш керек теплицаны. Кышында суукта 10-15 болот. Ondan төмөн түшүп кетпеш керек. Ondan төмөн түшпөш керек да? Болду, түшүнүктүү. Эми дагы акыркы суроо менен. Сиз ушундай кызыккандарга, айрыкча чет жерде жүргөндөргө барып Кыргызстанга барып, эмне иш кылсам экен дегенде сиз менен байланышса, үйрөтөсүзбү же курстарыңыз барбы? Кандай ушул жөнүндө дагы? Анан айта кетчи туугандар, Инстаграмда баракчаңызды айтып койсоңуз, биздин эми катталуучулар көрүп койсун. Кулпунай КДМ. Кулпунай КДМ десеңиздер, туугандар, Инстаграмдан Кулпунай КДМ десеңиздер, ушул Улан акебиздин баракчасы чыгат. Ошол жерде бүт маалыматтар берип турасыз, күндө. Күндө тез маалыматтар берет. Ошол жактан дагы кошумча маалымат алсаңыздар болот. Азыр курс бар дедиңизби? Курс башталып атат дедиңизби? 5 майга курс запуск кылып атабыз. Гидропоника системасында клубника өстүрүү. Сонун. Ошону Адан Яга деп көрсөтөбүз. Башталыштан. Андан кийин курс бүткөндөн кийин эгерде ким кызыгып кылаткан болсо, мисалы үчүн байланышат да, мен кылдым ушундай депчи. Ооба. Ошонун сопровождениясы бар, 1 жылдык. Ошол 1 жыл көзөмөлдөп турасыздар да, өзүңүздөр. Сонун экен да. Көзөмөлдөгөндө мындай кылат. Ар жума видео отчет, фото отчет кылып турат. Меники ушундай болуп атат. Же болбосо результат боюнча көрсөтөт. Аларды көрсөтүп турса, биз же мындай болуп атат десе, биз видеого же фотого карап туруп, мындай кылдым же болбосо мындай кылдым деп айтып турабыз. Клубникалардын состоянияларын көрүп турабыз да. Болду. Көзөмөлдө эткенсиздер. Туугандар, бул сонун мүмкүнчүлүк. Улан аке менен экран астына номер калтырып коем, байланышыңыздар. Ошо как раз 5 май болсо, жакында уже башталат экен. Ошого чейин илешип, курска катталып, эме кылып калыңыздар. Жазылсаңыздар, өзү айткандай Адан Яга чейин толук маалымат берип, өздөрү көзөмөлүндө сиздер эч кандай жанагындай риск болбойт экен, ошонусу жагып атат мага. Риск болбойт экен, баардыгы ушул Улан акебиздин контролунда турат экен. Болду Улан аке, рахмат сизге. Алла ыраазы болсун. Рахмат биздин катталуучулар, көрүп туруңуздар. Туугандар, ушундай видеолорду эми дагы чыгарабыз буюрса, мындан да кызыктуу ушундай видеолор чыгарып турабыз. Мына ушундай 1 200 000 ушундай теплицаны куруп, 10 бизнестин түрүн жасасаңыздар болот экен. Азыр 1 миллионду туугандар кичине бир кухня салсаңыздар деле ошончо акча кетип калып атат. 1 миллионду ушул теплицага жумшасаңыздар, сиздер 10 бизнес түрүнү баштасаңыздар болот экен. Ушундай туугандар, сиздер менен Бренд Медиа YouTube каналы болду. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Биздин видеону лайк басып, комментарий жазууну унутпаңыздар. Кадамжайлыктар болсо, комментарий сөз калтырыңыздар. Саламатта калыңыздар.